Бүгүн Ош мамлекеттик университетинде Кесиптик бирлик комитетинин 35-чи отчеттук кайрылуу шайлоо конференциясы өтүп жатат. Буга факультеттерден, бөлүмдөрдөн жана студенттерден турган жалпы 178 делегат шайланган. Учурда бул кызматка ОШМУнун 2 кызматкери талапкерлигин койгон. ОШМУда 2020-жылдан бүгүнкү күнгө чейин бул кызматты аркалап келген Абсамат Сатаров учурда ал өзүнүн 5 жылдык отчетун берип жаткан учуру. Биз көптөгөн кызматкерлерге жардам берүүгө аракет жасадык жана жеткирилди десем болот. Шайлоо 2 саатка созулду. Делегаттар болсо кагаз түрүндө добуш берип жатты. Добушка койсок. Рахмат. Анда жыйынтыгында эң көп добуш менен экинчи мөөнөткө кайрадан Абсамат Сатаров шайланды. Каршы алыш жок. Бир добуштан кабыл алынды. Сатаров Абсамат Сатарович Ош мамлекеттик университетинин Кесиптик бирлик комитетинин төрагасы болуп шайланды. Сатаровдун жеңишин жамаат жылуу кабыл алып, ректор Кудайберди Кожобеков өзгөчө куттуктады. Эшинде бир ушундай кызык мероприятие болуп турат. Мен азыр эстеп отурам, биринчи ректор болуп шайланып келгенден кийинки ушул жерде ушундай процедура өтүп, Абсамат Ерматович ошондо биринчи болуп мөөнөткө дайындалган эле. Мына экинчи жолу сиздердин колдооңуздар менен кайрадан дайындалып атат. Ошондуктан биринчи кезекте өзүмдүн атымдан, ректораттын атынан Абсамат Ерматовичти куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Жамаат добуш берүү адилеттүү өткөнүн айтып, шайлоочулар правкомдун төрагасынын аткарган иштерине мындайча баа берди. Абсамат Ерматовичтин 5 жыл бою иштеп көрсөткөн ишин жакшынакай кылып, көрүнүктүү кылып көрсөтө алды. Бир эле мисал мына китепче. Мен канча жерде иштесем, канча жолу ушундай чогулуштарга катышсам, бир дагы жолу мындай жакшынакай кылып, эсеп-кысап кылып, көрүнүктүү көрсөткөн бир дагы төраганы көргөн эмес элем. Мен ошон үчүн өтө ыраазымын. Иштерине ийгилик каалайм. Негизинен буга чейинки иштерди айтып кете турган болсом, Абсамат Ерматович менен биргеликте биз студенттик бакча аппараты чогуу иш алып барып келгенбиз. Анан буга чейинки кандай гана иш-чаралар болбосун, бардыгын студенттерди, жаштарды Абсамат Ерматович колдоп келет. Шайлоо аяктаган соң биздин чыгармачыл топ Сатаровдон алдыдагы пландарын, аткара турган иштерин сурады. Кийинки 5 жылдыкта негизинен азыр биздин университетте жалпы эле Кыргызстан коомчулугунда санариптештирүү өтүп атат. Ошол бардык нерсе ачык айкындуулукка, ошол канча каражат болсо, ошону эл ушул өзүнүн сайтта көрүп тура турган жана жогоруда талапкер болгон Кутбидин уулу Игемназардын бизге берген сунуштарды сөзсүз түрдө кабыл алабыз. Ошону менен бирге жанагы юрист Жамал Эжекемден берген сунуштарын биз кабыл алып, биргеликте иштегенге аракет кылабыз. Кесиптик бирлик комитетинин негизги милдеттеринин бири кызматкерлердин эмгегин коргоп, алардын жумуш шартын жакшыртат, илимий педагогикалык чыгармачылыкты колдойт. Мерим Айтмаматова, Равшанбек Каримов, ОШМУ жаңылыктары.